Кыздар канча? Эмне, бул жерде калдыңызбы кадимкидей эле? Ай, жамгырда. Ой, суук болуп ооруп калбайсыздарбы бул жерде? Кыздаркан деген эжебиз бар. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мен сизден аябай суранам. Кыздаркан Садыкова апанын жамгыр алдында түнөгөн видеосу көпчүлүктүн көңүлүн бурган. Жалгыз боюн ээ 20 жыл жашаган вагону алынып салынгандан кийин башпанексиз калганы маалым. Бул үй бүлөнүн кейиштүү абалы коомчулукта кызуу талкууга алынып, Камчыбек Ташиевке жардам сурап кайрылышкан. Мына азыр ушул түн учурунда дагы бир айлам кетип, акыркы бир кайрылуум ушул Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылып турам. Ушул акыбалды көргөзүп, түн бир учурда ушул жерде жашап атканыңызды көргөзүп турам. Мына, эжеке, кудай кааласа, бул могул видеону албетте Камчыбек Кыдыршаевичке жеткиргенине аракет кылайын. Кудай кааласа, сөзсүз ушул күндөрдүн артында бир ушул үй бүлөгө бир жакшылык алып келет деген үмүт, ниетибиз бар. Ак өргөнүн ачкычы ыйгарылып жатат, кол чабыңыздар менен куттуктайм. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Кыздаркан Садыкованын маселесин көңүл сыртында калтырган жок. Ташиевтердин үй бүлөсү жалгыз боюн ээге Ош шаарынан бир бөлмөлүү батир белек кылышты. Эми Кыздаркан апанын жеке өзүнүн үйү бар. Вагондо кечирген күндөрү артта калганын айтып, генералга ыраазычылык билдирди. Ишене алган жокмун да. Эми ыраазычылык билдирейинчи же бир сөз айта албай, аябай ыйлагам, сүйүнүп, кубанганыманчы. Анан кошуналарым куттуктап атат. Мен үчүн бул ушул квартира аябай бир чоң хан сарайдай эле сезилди. Мен азыр өзүмдү ошо ак сарайда, хан сарайда жүргөндөй сезем да. Аллах ыраазы болсун бизге ушул үйдү белек кылган. 30 жылдан бери болуп аткан ушул үй проблемамды ушул Аллахым ыраазы болсун, ошо Камчыбек Ташиев Кыдыршаевич генералыбыздын үй бүлөсү ошо бир күндө чечип берди. Эч ким ойлогон эмес вагондон чыгып неме болот деп. Бирок вагондо алып кеткенден кийин жомок болуп кетти да. Вагондо алып чыгып, эжекеңди талаада коюп коюшту да. Ошондон кийинки бул немелер ачылып, анан кийин мына үйлүү болуп калды. Бирок вагондо алып кеткени эми жакшы болуптур бир жагынан, үй берип калды. Ого биз аябай кубанычтабыз. «Ак ниет аманат» кайрымдуулук фонду бул үй бүлөгө көмөк көрсөтүү үчүн каккылабаган эшиги калган эмес. Кароосуз калган апанын түйшүгүн Ташиевтердин үй бүлөсү жеңилдетти дейт фонддун жетекчиси Медербек Сапарбаев. 20 жыл бою вагондо жашап отурганда, 20 жылдын ичиндечи Ош шаарында менмин деген миллионерлер бар эле да. Менмин деген бир эмес, беш квартира алып берип кое турган шарты бар инсандар бар эле. Караңыз, ошол инсандарга Аллах Таала насип кылбаган экен, буйрубаган экен. Бүгүн буйрук экен, насип экен. Мына ушул генералга, генералдын үй бүлөсү, баласы Таймураз мырза Камчыбекович келип, мына үйдү тапшырып берип кетти да. Мен аябай ыраазычылыгымды билдирем. Белгилей кетсек, Кыздаркан Садыкова буга чейин Ош шаарынын Райымбеков көчөсүндөгү вагондо жашап, жалгыз үч баласын чоңойтту. Анын оор тагдыры жылдар бою журналист, активисттер тарабынан байма бай көтөрүлүп, маселеси ушул күнгө чейин чечилбей келген. Өткөн 2024-жылы октябрь айында вагону бузурулгандан кийин ал көчөдө калганы белгилүү. Үй бара турган жер издебедиңизби, Кыздаркан эже? Асель Сыдыкова, «Регион» телеканалы, Ош.